Ош Бишкек жолунда айдағаным Мерседес. Туғандар, ассаламу алейкум. Бүгін біз барбершоп Ханға келдік. Мынаке туғандар, бүгін Умарине мен барбершоуына келдік. Бұл жерде стрижка 490-дан башталат екен. Іште уақытысы ертеменгі саат 10-дан баштап кечки 10-ға чейін. А бұл жағында болса топ барбер 790-дан башталат ценасы. Бұл жерде массажы дейстербі, маскасы дейстербі, қысқасы бүт бары бар. Азыр сіздерге кіріп көрсетіп жағалар. Жүріңіздер анда. Мынаке туғандар, барбершоп Хандың ең мықты парикмахерлеріне келіп, чачыңыздарды алдырып, красавчик болып кетсеңіздер болады туғандар. Бұл жерде количествоға емес, качествоға іштейді. Оқмұшсоның парикмахерлер іштейді туғандар. Телефон номерін, адресін видеоның астына жазып қояуыз. Ошол номерге қайырылып, келе бересіздер. Видеоның аяғында айта кетчү нерсе туғандар. Бұл жерде 2 мындай помещение арендаға берілеткен. Под бизнес даяр, ремонту бүт бар жоғы бар екен. 32 квадраттан 2 комната екен туғандар. Арендасы 100 000 екен. Парикмахерский болусы, магазин ашсаңыздар, ол жерде занимация етіп алсаңыздар болады екен туғандар. Ошол эле көрсөтүлгөн номерге чалып Умардан сурай бересиңер туғандар. Ушундай. Кеттик анда. Мынаке туғандар, ушинтип Питерге да келип калдык. Питерге келдик эле бүгүн Питерде биздин таксиде иштеген эжелер бизди Питерде тосуп алды туғандар. Бүгін эжелерден таксиде дегіле Москвада дейдім да, Питерде кантип иштешет, канча акча табышат, кандай коопчулук жактары бар такси жөнүндө. Ошоларды бир сыра сурап берсем, ушунчалык Питерге келгенге жараша. Анипа деген эжебиз азыр Октавия минет экен туғандар. Айса деген эжебиз могу Комфорт Плюсту К5-ты айдайт экен. Азыр бир сыра сурашып, андан кийин кызыктуу суроолорду берип, эжелер бир сыра Питерде дагы айлантып келели дейт. Саламатсыңар эжекелер? Саламатсыңар. Анипа кандайсыз? Жакшы. Денсаулыктарыңыз жакшыбы? Жакшы. Мынаке атайын Москвадан бери келдик эжеке. Питерде ушундай кыздар таксиде иштейт экен, эжелер таксиде иштейт экен дегенден келип, ошо силерден сурап, дегиле таксинин иши кандай көйгөйчүлүк жактары бар. Ошоларды бир сыра сурай кетейин деп Питерге келип калганбыз конок болуп. Өзүңүздү бир сыра тааныштыра кетсеңиз эже, каяктан болосуз, канчанчы жыл болосуз? Элдин баарына эле кызык. Айта бериңиз. Мен атым Анипа. Туғандар, видеодон алыстабай туруңуздар. Эгерде сиздер без депозит, без ничего машина таппай жүрсөңүздөр арендага, Easy Drive таксопаркынан сонун жаңылык. Бул жерде орозого карата машиналарды бүт акция менен берип атып туғандар. Экономдорго 100 рубль акция, Комфорт плюстарга 200 рубльдан арзандатуулар болуп атып туғандар. Телефон номерин, адресин, прайстарын экранга көргөзүп коебуз. Ошол номерлерге чалып, машиналарды ала берсеңиздер болот туғандар. Питерде уже көп жылдан бери жүрөм. 2004 келгем. Андан кийин барып келип иштеп жүрдүм. Азыр канча 7-8 жылдан бери уже таксиде иштейм. Питерде таксиде иштеп атасыз? Ага чейин деле Яндекс башталгандан бери иштеп атам. Андан мурун деле иштечүмүн. 1000 такси деген бар болчу. Ошондо өзүбүздүн Кыргызстандын машинасы менен эле таксовать этип иштечүмүн. Стажыңыз канча водительский? Водительский стажым 23 жыл болот. Кыргызстанда да машина айдап жүргөнсүз? Кыргызстанда да айдап жүргөм. Келгенде кыйналдыңызбы? Келгенде бир аз кыйналдым. Биз биринчи таксиде иштеп жүргөндө анда навигатор деген жок болчу. Литер деген эле эме болчу, навигатор. Встроенный, ошону менен жүрчүбүз. Анан эмеде оплатаны төлөп коюп, неделясына. Анан ошону таксовать этип. Азыр арендага айдап атасызбы, өзүңүзгө? Азыр өзүмдүн машинам Выкуптан чыгарып алдыңызбы? Жакшы эжеке. Бар, Выкуптан чыкпай калган деле машиналар бар көп. Алдырып койгон. Алдырып койгон. Андайлар, көп болду бизде Москвада да. Аябай эле көп болуп атат ошондой. Ушинтип 25 жыл стажым бар деп атасыз. Эми бизде Кыргызстанда деле бар да, жанагындай правасы бар жүрүп, иштей албай, ошентип ар кандай случайлар менен ошоларга бир аз мотивациядан бере кетсеңиз, келип иштесеңер болот, ушундай деп.
Именно аялдарды аялдарга да эми көп эле ойлоп калат эми барсак болобу, Аялдарга. иштесек болобу депчи. иштесе болот, эми азыр баардык эле жерде аялдар иштеп атпайбы? Азыр не только биздин Россия эмес, Америкада эме тралай деп атпайбы? Ооба. Биз ошолорго жетпей жүрөбүз. Караганда жакшы да таксиде. Ооба. Секрет болбосо канча таап атасыз эжеке таксиде биздикилерге? Акчасы кызык да эми барып иштесек канча болот, тиги бу деген суроолор Кандай десем, мурун экономдо иштегенибизде 5-6 миң болчу. Грязный. Комфорт плюстарда где-то 10 ашат. Ал эми Грязный. кайсы күндөрү эми суббота, пятница, суббота 2 күндө жакшы. Жакшы иштесе болот да, эми такси заказ кылгандар көп болот, элдер дем алууга чыгат дегендей. Анан мондай рабочий день күндөрү, жумуш күндөрү эртең менен, анан кечинде жакшы болот. Коэффициент күйөт да ошондо. Азыр коэффициент күйөт, ошол кезде гана жакшы болот. А мурун андай болбойт эле. Мурун наоборот коэффициент күйгөндө биз чыга албайт электе, жакшы иш болбойт эле. Пробкада жүрүп убакыт өтөт эле. Азыр андай эмес. Яндексте каерде коэффициент күйсө, ошол жерде жумуш жакшы болот. Жакшы жеке. Эми акчасын жакшы жактарын айта бербестен жана кооптуу жактарын да айта кетсеңиз. Кооптуу жактары аябай көп. Аны айтпаса болбойт бизде. Ооба, ошол жактары көп. Клиенттер ар түрдүү клиенттер болот, пассажирлер ар түрдүү. Мас чыгат, башка чыгат. Мас чыгат, кээ бири ал сени укпайт, мас болгон киши. Кээ бири жанагындай наркомандар да чыгып калып кол салуу болбойбу? Конечно, наркомандар чыгат, кол салуу болбойт го. Бирок кол салуу болбойт, бирок эме болот. Коркутуу, үркүтүүлөр. Машина кидайт этип, акчасын бербей ошондой болуп калышы мүмкүн. Анан биз аял кишибиз да, биз эмне кылам, мен эч нерсе кыла албайбыз, жөн эле калып кетебиз. Ошондой болот. Көбүнчө ошондой болот да. Акчаны төлөбөй кетип калгандар болот. Алдап кетип калгандар болот. Жакшы эжеке. Мен машинамды алып койчу. Анан ошол. Жакшы эжеке, ушинтип. Жакшы жагы дагы бар, жаман жагы эми. Плюсу да минусу да бар да. Плюс минустары бар. Мен баарын айта албайм, аябай эле сонун өтө эле сонун иштесеңер болот деп. Любой иштин эки тарабы бар дең. Бир жакшы, бир жаман эмеси бар дегендей. Жакшы эжеке, мен угуп алып сүйүндүм да эми. Бизде Москвада аз. Эми бир аз кыздар иштеп көнө баштады. Бирок Айза эжеке айтканда биякта кыздар көп дегене сүйүндүм да. Значит, бул жерде бир аз машина айдаган оңоюраак окшойт, чем Москвага караганда. Поток азбы, же движение азбы? Же сиз биринчи эле ушул жака келип көнүп калганга? Мен ушул жака келип эле сразу эле көнүп калгам. Ошон үчүн башка жака Москвада деле иштегем, мен 1 ай Москвада иштегем. Аябай эме движение көп. Бул движение бул жерде деле ошондой эле. Пробка болгондо бизде деле ошондой пробка болот. Бирок кичине Москва шаар чоң үчүн пробка узагыраак болушу мүмкүн. Узагыраак болот да. А бизде кичине короткийраак болот. 8-9да уже бошойт да жолдорчу. Бирок ага чейин пробка. Рахмат эжеке. Рахмат эжеке. Молодцы. Не дейм эми, биздин Курманжан Даткадай болгон ушундай эжелерибиз эч нерседен коркпой ушинтип бул жакта таксиде иштеп, анча-мынча эркектердин жүрөгү барбаган ишти кылып жүрөсүңөр ачык элечи. Көбү правасы бар эркектер деле коркуп мен андай болот, мындай болот деп минус жактарын айтып иштебей жүргөндөр толтура да. Мен ошого именно келип, мынакей Питерге келип, ошо кыздар бар дегенден кыздарды көргөзөйүнчү, мындай пример болсунчу, анча-мынча ушинтип иштебей жүргөндөргө деп, ошентип сиздерди тартып кетейин деген себеби ошол эжеке. Рахмат сизге эжеке. Эфирден пайдаланып, бир сыра биздин көрөрмандарга, өзүңүздүн тааныштарыңыздарга, кимдерге болсо да саламыңызды, каалоо тилектериңизди жолдоп кетсеңиз болот. Эмне дейм, саламды сөзсүз эле Кыргызстанга жолдойм. Биринчи эле ушунча алыста жүргөндөн кийин бала чака деген баары Кыргызстанда дегендей. Мен, конечно, ошолорду сагынам. Ошолор Кыргызстанга салам жөндөйм. Баарын
орозолору кабыл болсун. Сен аябай жакшы күндөрдө, орозо күндөрдө келиптирсиң. Орозолор кабыл болсун. Ким орозо кармаган болсо, иштеринде ийгилик болсун. Кандай максат тилектер менен келген болсо, ошолордун баары ишке ашып, ийгиликтүү кайра Кыргызстанга жеткиргенге насип этсин баарыбызды. Рахмат эжеке, рахмат. Сиздин дагы ишиңизге ийгилик. Дагы ушинтип Питердин чаңын чыгарып, жакшы таксовать этип, кырсыктардан ары болуп, жакшы жүрө бериңиздер, оорубай, сыркабай. Мынакей туугандар, Анипа эжекебизден интервьюбузду алдык. Буюрса азыр бизде Питерде бир сыра көргөзүп келебиз дейт биздин Айза эжекебиз. Азыр буюрса жол ара дагы ушундай жакшы суроолорду берип, Питерде бир сыра айланып келмекчибиз. Мынакей урматтуу биздин көрүүчүлөр, Анипа эжекебизди жөнөттүк, керектүү суроолорду бердик. Питерде аралап жөнөдүк. Буюрса Айза бизге бүгүн Питерди көргөзөт. Микрофонду Айзага койду. Буюрса азыр өзүн тааныштырып, бүт таксиде дегиле кандай иштейт, Питерде кремени таап алайын. Ошолорду бүт айтып берсе. Питерде бүгүн вроде кичине кар жааган соодат. Ассаламу алейкум баарына. Жумуштар кандай анан? Кудайга шүгүр. Мынакей буюрса Питерге да келдик. Өзүң бир сыра биздин көрөрмандарга тааныштыра кет. Бул сулуу кыз ким деп эсеп керек бар. Атым кандай десем эми, атым Айзырек. Негизи эми коюлган атым да. Бирок көп жылдан бери турмуш тиричиликке байланыштуу паспорт алмаштырыш керек болгондон менин баары эле үйдөгүлөр эркелетишип, Айзуш болуп эле негизи Айзуш болуп калгам да. Анан ошого байланыштуу паспорт алмаштырганда, фамилияны эле эмес, атымды алмаштырып салдым да, Айза депчи. Анан көп жылдан бери акыркы жылдары ошентип 10 жыл болуп калды, баары эле мени Айза деп тааныйт. Анан Айзырек десеңиздер да болот, Айза десеңиздер да болот, Нокаттын кулуну болот. Хош, Нокат. Forever. Ошо. Питерге келгениме канча болду? 2 жылдан ашып калды. 2 жыл жүрсө болду. Сен да келгенден бери таксидесиң. Келгенден кийин 3-чү күнү уже таксиге чыктым да. Мындай жаккандачы. Мен атам бул жакта болчу. Атакем жанына келип, жардамдашып, турмуш тиричиликке байланыштуу бир жакка кетиш керек болду да, срочночу. Кыргызстандан кетиш керек болуп, анан эмнегедир ошол Питерди тандадым. Атама как раз ошол кезде жардам тамак-саман кылып берейин деген ой максаттачы. Кийимдерин каралышып, анан атам жанына келип, анан жумуш издеп, келген эртеси күнү эле уже мен отургум келген жок да. Жумуш издеген чыксам мындай да, мындай Россияда билбейм, может мен эле ошол нерсени сездимби, или башкалар да сезеби, эмне үчүн такси тандаганым да. Эмеге бардым, жумушка орношкондо, окей, ошондой магазиндер да, в общем. Продуктовый магазинге барып, анан мамилеси жаккан жок. Чындыгындачы. Орустардынбы? Орустардын, типа. Биринчи келгениңе Мага же ошондой туюлду окшойт да, биринчи келгенгечи. Мен эметкенсиде да, капа болуп, или мага ошол кезде да, эме туюлду айтор. Аябай катуу тийди да. Ну, в общем, анкетаны жазганда, толтурганда, анан кайсыл жерге отуруп жазайын десем, где стоишь, там и пиши деп койду да. Бир эле сөз, хотя бирок ошол нерсе дагы аябай катуу тийди да. И за этого келип үйгө келип, атамды сүйүндүрүп, эртеси күнү чалышты, жумушка алдык деди, бирок мен эметкен жокмун да. Нет деп койдум да. Причина деди, ушундай мамилеси жаккан жок дедим. Анан бетке сүйлөп, мындай чын эмеге эмете берем да. Бүт жерде справедливость болсун депчи. В общем, андан соң неме кылдык. Мен тайжем бар, тайжем жолдошу айтып калды, Айза машина айдап жүрдүң канча жыл депчи. Анан давай таксиге чыгып эметип көр.
көрчү депчи. Макул деп бардык, эконом алдык. Биринчи эконом айдадым, 20 күндө айдадым да. Вроде карасам жакшы. Эң эле негизгиси баягы свободный эме деп коет го, убакыт. График эртең турасың, баягы эме жок да, эртең обязательно 7-те жумушка. Мынчада тур деген эч ким жок. Анан сен 12 саат иштеш керек. Тем более бул жакта касса 13 саат иштеткенсиң да. 12 саат. Көп жерде 12-13 саат, анан именно мен барган жерде 13 саат болчу да. Ошо. Анан кийин бул жерде деген эртең чыгып иштеп, өзүң жумушуң болсо, ошол эле убакта барып жумуштарыңды бүтүрүп, машинада удобно да, чындыгындачы. 1 жыл жүрдүм, иштедим. Бирок 1 жылда акырына баягы эсептесем, оказывается, 1 миллион бердим да арендагачы. Мен 20 күндөн кийин эле уже сразу комфорт плюс коюп кеттим да. Неге дегенде баягы экономдун адамдары менен комфорттун адамдары действительно разницасы чоң да. Ооба, эметип турат, айырмаланыпчы. Башымда оорубайт, комфорт плюста мисалы сүйлөбөйм, мындай аккуратно жеткизесиң местосуна и все. Алдап да эметишпейт да, акчасын төлөшүп, карта менен басынып, карта менен болуп. Комфорт плюстачы. Экономдо деген наличка заказ берет. Жеткизгенден кийин айла журттун акчасы жок болсо, ал менен 200-300 үчүн урушуп отурбайсың да. Ладно деп түшүрө бересиң. Ушундай случайлар көп болду да. Из-за этого комфортко өткөнүмдүн себеби дагы ошол. Бир жагынан зарабатык деле жакшы да бир аз. Бирок деген экономдо деле ошондой иштеген адамдар бар да, мен тааныганчы, жакшы иштегендер бар. Ошондо азыр 2 жылдан бери таксиде жүрөсүңбү? 2 жыл болду ооба. 2 жыл болду. Биринчи жылы келгенде 1 жылдан кийин үйгө бардым да. 1 жылдан кийин үйгө барганда апам сурады, мына канча иштедиң деп чыгарсаңыз, мындай экен да, вроде бы иштей бересиң, акча деле мындай чогулбайт да, бирокчу кандай бир ошол арендага мисалы мен оказывается 1 миллион бердим, комфорт плюска арендага 1 миллион бердим. Үйгө бардым, андан кийин Кыргызстанга барып, үйдөгүлөргө түшүндүрүп, ата-энеме түшүндүрүп, бир туугандарыма түшүндүрүп, эмет эле, машина алып бергиле дедим. Машина алып бергиле, таксиге чыгам, мына таксиде иштегенимди көрүштү, билишти. Алар деле молодец деп, атам дагы бул жакта баягы таксиге чыкканда батасын берип, молодец кызым деп күч кат берип, аябай ишенем сага деп мындай эметти да. Анан кийин эмнегедир эле ошо таксиге жармаштым дагы, калдым да, короче. Ошойдон калып кеттим. Калып кеттим. Үйгө барып, бирок деген өзүңдүн машинаңды алышың керек экенин түшүндүм да. Өзүңдүн машинаң болсо, бул жерде мисалы 1000 сом тапсаң дагы, 5000 сом тапсаң дагы өзүңө калат да. Ооба. Арендада жүрсөң, мисалы 1 күн иштебесең, ошо аркага кетесиң, болду. Артта уже бул эмеге алып барыш керек эле. Эртең сервискеби? Мен аны көргөзгөм жок. Неге сервиске алып барыш керек, аркасында стоп күйүп тур. Бул машинаны эмеси арендага алган плюс жагы, бир эле жагы ушундай эмелерди карап турат. Сервис бекер да. Майын өздөрү алмаштырышат, лампочкаларын алмаштырышат, ушундай нерселер. Арендасы канча деди? Арендасы 3200. 3200 суткасына. Ооба. 3200. Бир айда 2 выходной да, получается. Анан негизи адам табып, аркаман мисалы мен адам табып берсем, 1 күн выходной берет да. Сен артыңан бирөө барса. Мен артыман Айзадан деп барса, мен шүгүр бир 5-6 күн жөнөтүп машина. 5-6 күн жөнөтүп, анча-мынча выходной кылып. Ошол күндөр иште алайын деп аракет кыласың. Кыздарды да алып бардың өзүңөн башка? Жок, өзүмөн башка кыздар барган жок. Кыздар эмнегедир аз да. Садругаларың тарта берди, эмкиде келгенде бөөчүлөрдү бир сыра чогултуп алып туруп, анан кийин интервью алып кетет. Ооба, буйруса. Бизде бир 10-12 кыздай бар. Уюмубуз жакшы, группабыз бар. Анан сүйлөшүп, анча-мынча ооз аштырып калабыз. Касса ойноюп келип, кассабыз бүтүп калды. Анан тез мындай байланышып, совет айтышып бирибизге, баары мындай улуу эжелер бар. Көбүнчөсү эле улуу да. Эң жашы кечүүсү мен эле болуш керек. Мен анан дагы бир кыз бар, Айбек деген. Ал иштейт, ал кыз.
подружкам деп. Подружкам ооба. Бул жерде көрсөтөт. Молодцы. Мынакей туугандар караңларчы, кыз башы менен ушинтип Питерде, Москвада болсо да эми мага жат болгон үчүн более опасно көрүнөт экен, башка жерге келсең. Бизге Москвага көнүп калган үчүн Москва безопасно сезиле берет. Ушундай кыз башы менен ушинтип ушул жерден такси кылып коркпостон күнү-түнү иштейсиң да. Ооба, жок мындай. Эми по-разному. По-разному. Ооба, болуп По выходным ночью. По выходным ночью. Чиглар көп болот. Кыз болгон үчүнбү, может быть. Эмит калышат да, таштап калышат. Можно я это оставлю депчи. Сүйүнүп кайтпай, ой, ладно деп алып коебуз. Жанагындайчы. Эми Комфорт Плюста деле аэропорт барганда чамадандары менен чыгат го. Ошолар кээбиркилер жана принципиально түшүрүп бер, алып бер дебейби? Кыздар болуп калат. Аял кишилер. Ошону айынан деле мен мисалы мына Комфорт Плюс машина менен анча-мынча комфорт тапып жетедим да. А Комфорт менен барганда аэропортко мен көбүнчө чыкпайм. А Комфорт Плюс менен барганда чыгып жардам берем да. Ал мисалы ал чемодан көтөргөндөн мен деле эч нерсе болуп калбайм, ал деле эч нерсе болуп калбайт. Просто кандай десем, бизде действительно немелер көп да. Мындай очередь туруп каласың. Сыртка чыккандан тартынам да. Чын айткандачы. Машинеденби? Артында тургандар карашып, осуждать этишип, көп досторум бар. Кыз бала экен деппи? Ошол эми жөн эле койбоптур. Иштеп эле койбоптур деп. Айтып калат да, ушу кыз башыңар менен жөн эле койбойсуңарбы, андай мындай депчи. Кээ адамдар айтып калат да. Анан тартынып эми биз үчүн биз илгери билесизби, баягы немеде таксини ким кылган? Мен үчүн ушундай эме калды да. Таксини улураак кишилер жумушунан кийин, это неофициальная работа да, типа. Жумуштан кийин келишип, подработка да. Подрабатывать этишип иштеген үчүн башында аябай тартынып жүрдүм, бирок кийин пешенеттер бул деле деген чем обычный жумушка караганда действительно өтө эме да, кооптуу жумуш. Иненин учунда эле жүрөсүң. Сен сонун 100% сонун айдасаң да, может быть сенин башка бирөө учуп келип эметиши мүмкүн да. Артынан келиши мүмкүн, же оң жагынан келип калышы мүмкүн. Ошон үчүн рисковать, 100% рисковать этип жүрөсүң да. Да. 100%. Не только өзүңүз, а сиз деген пассажирдин дагы за пассажира тоже ответственность несем да, мындай жеткенденчи. Анан ошол аял кишилер иштесе, мен аябай жакшы көрөм да. Алар деген неме да. Күчтүү, действительно, күчтүү эле адам ушул таксиде иштей алат деп ойлойм да. Аял киши особенно. А эми эркек киши эми наоборот эркек киши жарашат да, эркек киши эмне иш кылса делечи. Жок, молодцы, силерге деле сонун эле жарашат экен. Мен биякта келип алып, мен мынчалык кыз балдар менен жүргөндө мындай уверенный машинада жүргөн эмесмин. Серьезно. Мен корком да, постоянно кыз балдар менен жүргөндө, дегеле зарылып жүргөндө мен анын вообще жанагындай коркууга ощущение болгон жок. Эми силер тем более местный Питерди билесиңер, жолду билесиңер. Даже бизге мындай бейтааныш болгон үчүн эми городчу келип алып каягына кетишибизди билбей бир гана кыйналдык. Шаар негизи кичинекей Питерчи. Карасаңыз бат эле наркы өзүнөн берке өзгө өтүп калабыз да. А бирок деген оказывается населениясы калкы 7 миллион экен. Бул мен айтып калам да, бизде сурап эмип калса Кыргызстан 7 миллион го. Питер элестетим 7 миллион калк. Весь Кыргызстандай да. Туура эле. Бизде Москвада 14-15 болуш керек. Экеси. Жакшы экен. Шаар өтө красивый, старинный город турбайбы, чисто мындай. Бүт жасалгаларынан бери магазиндерге кирип калдык, кичине кирип билер, анын ойноп калдык. Бүт шаардын өзүнө жараша жасалып тур да шаар, жана интерьерлер, бүт жанагындай нерселери шаардын өзүнө жараша жасалып тур. Жакшы. Сонун экен, уже эми рекаларыңар эрип, суу ага баштап тур, ал жакта. Силер Питер река дейсиңер, кандай дейсиңер буну? Жок, бул деген. Биз Москва река деп коебуз го. Жок. Ушул это Невский, по-моему. Невский река ба? Ооба. Или Нева.
Мен деле анча билбейт экенмин. Ошо жазылып турат ортосунда. Нева деп турат. Река Нева экен да? Ушу суроону бекер бердиңиз да. Мен анча билбейм да шаарда. Ал жерлерин кесип койдум. Жакшы. Река море деп отурбайын. Мынакей урматтуу биздин көрүүчүлөр. Ушундай шаар тоостун чындыгында. Бирок өкүнүчтүүсү ушул баягы жерки адамдар анча калган адамдар бар да. Бакадан жашап өткөн улуу адамдар отурганда сразу билинет да. Интеллигенция деп коем мындай. Сүйлөгөндөрү башкача. Эмелери жок мындай. Кээ адамдарды биз таксисттер билбейм, мен туура түшүнүшсө керек таксисттерчи. Естественно, неме болуп калышат да. Психолог болуп калат да. Адам отурганда эле билесиң кандай экенинчи. Ошондой көз карашынан билесиң да. Буга мындай подход кылыш керек, буга мындай мамиле кылыш керек деп уже билип калабыз да. Блогерчилик менен да алектенем деп аттың эле, кандай кылып атасың азыр? Ой, мен буйруса ниеттеримде бар да, жакшы ошол мен деле жөн жүрбөй, может быть, бирөөгө пайдам тиет. Конечно. Информация айтып, башына келип кандай кыйынчылыктарды өттүм, кайсы жерге машина тууралуу мисалы, кандай кайсы жерде канча турат машиналар. Анан ушундай нерселерди тартып, өзүмчө баягы өзүм алыппайын деген оюм бар болчу да. Бул дагы жаман азарт нерсе айтып коеюн. Бир тартып алсаң кийин чыга албайсың. Мага окшоп жүрө бересиң камераңды көтөрүп алып көрүнгөн жака. Буюрса. Каналың ачып даярдап койдуңбу же кандай? Канал ачылды. Негизи ачылды. Анан мен деген 3 балам бар. Нургасы 3 балам бар. Башына айттым. Анан балдарым бар турмуш тиричиликте дагы элечи. Таштап келген мен Кыргызстанда да. Чоң балам чоңоюп калган бар. Чоң жигит болуп уже бою менен зарып. Ал Бишкекте атасы менен. Анан эки кызым апамдын колунда. Чоң кызым чоңоюп калды, кичинекей. Ошолорду баягы таштап келип башына ыйлап жүрдүм, стресс болуп, антип, анан өзүм алаксытайын деп баары жактан эметтим да. Машинада сонун болду да. Айдаганчы. Алаксып жүрдүм. Алаксыйсың, кыйла алаксып. Сонун жакты да. Негизи зарылып жүргөн жагат экен деп эле сага. Жүргөн жакты да. Кандай айтсам, жагат болчу. Мен мурда эле мен Ошто деле мен эсимде бар. Мен биринчи машина айдап келгенде деле мен айдап келгенде Ошко аябай аз болчу да адамчы. Айдап келип, апамдарды салып алып, антип ушинтип жүргөн күндөрүм эстейм да. Ошондо деген подружкаларым бир жака барып келели десе сүйүнүп бензин куюп берейин десе да жок кереги жок. Алып барсам эле ошого эле ыраазымын деп. Аларды нары ташып, бери түшүп, ташып жүрүп, оказывается, ушул жумуш экен да эми. Азыр деген бул жакта мен за рулем жүрүп, удовольствие алып, доход да. Плюс уже акча да келет да. Чындыгында эми өзүң машинаң болсо, эми Кудайым буйруса, сонун иштесең болот да. Өзүң машинаң болсо, 1000 сом иштесең да өзүңө калат. Конечно. Аял кишиге өзү негизи экен да. Аял кишиге бир аз кыйынат да, эркекке карагандачы. Аракет кылып жүрөбүз биз дагы ошентип. Молодцы. Анчамчы эркектерден кем калбай монтип иштеп жүрсүңөр. Анчамчасына мотивация болуп дагычы. Каналың эмне деп атап койдуң? Жазып коелу. Каттала берсемби? Атын не деп койдуң каналыңа? Атын азыр эсимен эле чыгып калды, андан кийин эметип. Анда эстегенде жазып койсоң биз неме кылганда YouTube'дун астына жазып коелу. Жедештер көрүп, тааныш билиштер көрсө, обязательно поддержкага чыгып, каналыңа катталып, видеолорун көрүп турушат да. Ошодон может башталып кетет, э? Конечно. Башталат сөз. Бул деле болсо эметем да, бир келген жашоодо сонун да. Өзүң тууралуу бир нерселерди тартып, бирөөгө пайданы келтирип, мен бүт деле эмелер ушинтип тартып чыккандарга султаным да. Күчтүү адамдар да, естественно, уялбай, аракет кылып. Бул деле өзүнчө мээнет чоң. Конечно, бул оңой эмес дейт. Башында мындай сырттагы адамга оңой көрүнүшү мүмкүн, бирок
На самом деле алып келгенде сынга да эме болушубуз керек да, баягы болуш керек. конечно, комментарий жазышат, башка кылышат. Ошого окшогон нерселерди бир аз көтөрө билип, бир аз Бизде особенно кыргыздар аябай сынаган жакшы көрөбүз го. Сында эле койсо биз жыргап эле сынап калабыз го. Ошого да даяр болуш керек да, мен өзүм ошого даяр. Психически дагы ушундай даяр болуш керек. Эми ар ким ар кандай жазат да комментарийлерди. Сөгүп салышат, башка болот. Андайларга көңүл бурбай туруп вперед деп эле иштер кылыш керек. Кылган нерселериң бүт навсегда калат да. История болуп. Бизден кийин балдарыбыз көрүп дейт. Канчасына мотивация бересиң, канчасына үйрөтөсүң. Мага эле канчасы жазышат азыр. Нургазы, сага рахмат. Сен көрүп таксиге чыктык, блогер болдук. Канча балдар блогер болду. Ушундай. Жакшы экен Питер. Бирок бир аз повороттор эми тааныш болгон үчүн вообще необычный эле көрүнүп атат. Разметкалар дагы что-то жакшы көрбөй атам негедир жолдордо. Бир аз эмирагы. Анын мына жолго дагы таң калам да. Мына былтыр эле аябай пробка кылып, катты, бүт жактарды жолдорду оңдошот вроде бы. Анан кар кеткенде кар менен жоголуп кетет да. Асфальттарчы. Мындай жолдор өтө азыр может быть билинбей атат. 1-2 күн жүрсөңөр байкайсыңар да. Көп эмелерчи. Ямалар көп. Ошондой экен, ал центрде вообще эле экен. Центрде машиналар жалко экен. Машиналар жалко. Ошо машиналар жалко деп калдык. Мен баягы эми алып келбедим, үйгө барып историямды айтып берейин да. Камри жөнүндө. Алып келген. Кыргызстанга барып, ыйлактатып, аягына өтүп, биягына өтүп апама отургузалы айтып жыгылып түшпөсүн деп. Машинаңыз керек дедиң. Жардам кылып алып бериңиздер деп. Ушу машинам болсо эле ушу мен болуп кетем дедим да. Чындыгындачы. Я макул деп бир туугандар менен баарыбыз маслихат кылышып, эми поддержка кылышып, эметип кредитке акча алдык да. Ал деле асмандан түшүп калган жок, конечно. Кредитке эме кылып жездем, бир тууган жездем. Грузияга барып машина алып келип, Камри 70, ой ошого жакшы көрөм, Камри 70-дечи. Машинаны алып келдик. Кыргызстанда растаможканы кылып, анан бир тууган энеми алып жолго чыктык Питерге. Бисмилля деп жолго чыгып, жол бою 3-4 күндө кирдик да. Питерге келдик. Биз келгенден кийин эле уже документтерин тапшыргандан кийин жаңылыктар чыгып атпайбы? Кечирип койгула деп да. Утилизбор 250 эсе көтөрүлүп кетти да. Ошол менин машинама 2.5 объем менен 1 миллион 279 миң сұрады да. Утилизборго. Ноудай деп, может, бул да бир сыноодур, может, бунун артында дагы жакшылыктар бардыр деп, макул деп мындай. Аябай деле эмоция, бирок алдырттым, ичимен күйдүм да. Мен келип эле иштеп, ушундай эме болуп кетем деп ойлодум да, эми кредит да. Кредит төлөш керек, айына эметип атат. Пока биз келгенче деле уже келип калды. Мен үйдөгүлөргө прямо айтып, азыр мен барып эле 10 күн эле акчадачы. Документтерин кылсам эле эметем деп. Сразу чыгам ишке дедим. Сразу ишке чыгам деп келгем да, жакшы. Может, Кудайым мындан да жакшы нерсе эметип аткандыр, кыйнап атканына караганда деп. Каждый ошибка опыт деп коyduk эми, ошондон кийин билип каласың да зато. Аны көрбөсөң кайдан билмек элең. Ошентип эметип калдым, анан машина болбой калды, аракет кылып көрдүк, 3 ай турду бул жактачы. 3 ай баягындай элестетим, тоже платный да. Так как номери жок, эч кандай чип жок машинанын. А бул жакта деген урлар да аябай көп. Угон кылып кетет. Угон кылып кетет деп. Ошон үчүн кой дедим дагы. Эме кылдык. Машинаны лучше бекитиш керек деп, баягындай подземный эмелерге коюлган. Парковкага. Баягы ушу машина турду, 3 ай турду. Андан кийин чечип, да сүйлөшүп, үйдөгүлөр менен эмне кылсак экен, кандай кылсак экен деп маслихатташып, анан акыры кайра Кыргызстанга жөнөттүм да. Бул жактан бир аракет кылдык, алдандым эмегечи. Утилизборду кылып берем деп 40 миң жөнөтө коем. Мына документтерин кылдым, ПТС десе системадан текшерсек чыкты да.
значит кылып берет экен, күчтүү экен деп бир Мошенниктерге алданып калдыңбы? Мошенниктерге ооба. Рубльге 40 миң которуп койду. Ооба. Ал дагы мен бир тууган ийгимдин акчасы болчу. Ага алдандык. Алга алып бакта да бир-эки мындай эме болдук да, в общем. Жардам берем деп аракет кылды баарынычы өзү, бирок эмнегедир болбой койду да. Эми закон күчтүү экен, чындыгындачы мына Питердин, Россиянын закону күчтүү экен да. Короче, ал оруска акчаны которуп берип эле, ошол бойдон исчез болуп жок болуп кетти, ооба. Абонент не абонент. Аны дагы менин жездем айтып атпайбы? Жездем ошол бир кыргыз бала бар экен Москвада. Ошол эме кылып берет. Ошол да машина алып келиптир. Кылдырыптыр деп айтты. Кылдырып атат тоже деп анан мен айттым жездеме, ушу мошенник эмес бекен десем, анан билбейм, айзош карап көр балдызга. Эртең анан кийин ушундай даражада калып кеттим да, ортодочу. Может быть болуп калса машинам депчи. Деген, ал жүрсөм экен, ошол жака айдайм да. Ой. Мына немени красивый экен здание. Аны көрсөт тиги десеңиз, неме Москвадагы таанышы, ал Авитадан алыптыр да. Александр деген номеринчи. Если мен билгенде ал Авитадан алганынчы, мен аны жизнь так эметпейт болчумун да. Через Авито болсо мен ишенбейт болчумун да. Неге дегенде мен башына келгенде эле уже билдим да, что бул жакта коопсуз жок экенинчи. Имеется в виду, бул жакта любой алдап кетет экенин. Азыр мошенниктер алдаш керек экен. Азыр мошенниктер жаман көбөйдү, тем более. Каждый третий адам эле мошенник болуп калды, именно орустар, Авито ошондой соцсеттерден аябай элди көп алдап катуу пайдаланып атышат да. Тил билбеген, юридический жактан бир аз аксагандар алданып калып атат да ошондой карагачы. Мен деле башыман өткөн мындай нерсе. Эми кандай алданып калганын билбей калат экенсиң. Мен башында жүргөндө чындыгында баягы кызык история да. Көзүң чачырап турганда. Ооба, мен айтып бербеймби, Нургазы? Экономдо иштеп жүрөм да. Заказ түшөт. Анан второй точка не указан деп турат да. Мага деле түшүнүксүз болду дагы, заказды алып эле сүйүнүп. Анан звонок кылды мага. Личный номерин берсең, позвоню деди. Хорошо деп номерин бердим. Ага чейин айтты да, лентага барып, биз бул жакта праздник болуп атат, что-нибудь купи нам десе, хорошо. Еще мага мынтип пару штук закину сверху десе, сүйүнүп элестетип алгам. Бир 2-3 миң берет окшойт ма? 2-3 миң деп план кылып, уже аны каяка коротот экенин уже план кылып алгам башындачы. Анан личный номер сураса, берем номерди. Анан бир крутой номер чалды да. Аты 5 цифрасы окшош, 6 шестерки все. Анан чалып алып эле эме деп эме деди. Айза, давай заедь, короче, купи нам, бизде праздник болуп атат, андай мындай магазинге барып, лента бар дейт. Макул деп чоңкап лентага барып, машина менен, конечно, и наличка болчу да. Анан кийин сүйүнүп, элестетип бардым магазинге. Анан что надо купить десем, сейчас подожди, Айза. В общем, дейт неме, менин дейт шефимдин единицасы түгөнүп калыптыр. Сколько есть на карте десе, еще картамдагы еще наличкам айтып атам да. Картамда мынча, наличка мынча бар депчи. Үтір точкасына чейин. Ооба. Деди, хорошо, ошол картада 2,5 миңди дейт, немеге сал, мен шефиме сал дейт. Остальное дейт, азыр продукт кыласың деди да. Хорошо деп. Эми 2,5 миң дагы ошол күндөрү аябай мага чоң акча болчу да. Аябай мындай документ кылып жүргөн кез болуш керек эле. Баягы экономдо башына жүргөн кездечи. Анан ошентип кызык болуп номерин диктовать этип атат. Билайнын жанында турам. Анан напротив жана ошол жерде иштейм да, не советую деп да. Түшүндү да что-то. Анан кийин сейчас подождите деп коюп трубканы, баягы кызга айтып бердим историяны. Мен таксиде иштейм. Ушинтип мага эме кылды десем, не стоит деди. Сиздин алдыңызда эле деди. Азыр перед вами дейт бир өзбек бала могу жерде отуруп, чачын жулуп отурду дейт. Тоже бирөөгө 4 миң которуп алып дейт деп айтып берди да. Блин дедим да, анан акча котор дедим, чалып алып. Чалып айттым, вам не стыдно дедим да. Мен тем более женщина дедим. Аял киши десем, анан
Нет, я вас уверяю, андай мындай деп эме кылды. Кыйла аракет кылды мени алдаганчы. Анан жок кереги жок дедим. Десем анан кайра мага чалып туруп өзүчү. Не ведись на таких деп коет. Советую дейби. Советую деп. Хорошо деп күлүп, как вам спится дедим. Как вам вот ночью спится, да, им на самом деле алдап адамдардычы деп күлүп. Ошондой кызык историялар болуп калыптыр чынында. Ошондой нерселер өттү да эми башыбызданчы. Москва эми дегиле Россияга келип эле дегиле бир мошенник алданбаган кыргыз жок болсо керек дейм да. Жок болуш керек чындыгында. Потому что биздин ушунчалык сабатсыздыгыбыздан ушунчалык пайдаланышты көп нерсени билбегенибиз үчүн. Бүт баары ошону бир пробовать эткенден анан кийин жана кыргыздарды айтмакчы. Айранды үйлөп ичип калат да. Сүткө кыз күйгөндөн кийин. Мен деле ошондон кийин азыр мына алданбай. Анан алыс жолго чыкканда наличка болсо суранам да. Переведите. Чтобы мне уверенно барып таштаганда. Негизи эле мына Комфорт Плюста не только Комфорт Плюста мына пассажирлер болуп калат го. 100% эметет да. Суроо берет да. Можно вопрос такой депчи. Вам не страшно деген суроону көп беришет да. Анан кийин көбүнө жок, нет, не страшно деп жүргөм. Оказывается, мындай ойлонуп көрсөңүзчү. Чындыгында өтө мындай коркунучтуу жумуш экен да. Биз 100% постоянно мына эмеде жүрүп атканыбызда рисктечи. Анан билбейсиң качан аркаңан сени баягы көп пассажир артта отурат го. Качан колсуна калат деп. Бул эмитет деп коркуп кетесиң. Анан ошондой историялар болгон. Мындай көп болду да. Анан биз кыздар менен отурганда мен айтып калдым. Ошентип сураганда мен айтам да жок, что бояться, у меня тут камера есть деп коем да. На всякий случай жок эле нерсе деп. Жок эле нерсе да, болбосо ошо кыздарга айтам, это лайфхак дейм да. Үйрөнүп алгай. Если бир коркунучтай болсо, у меня тут камера деп айта бергиле десем күлүшөт да. Танысарындай. Молодец, хоть мындай өзүңөргө фишка кылып алышыңар. Бирок обязательно регистрация коюш керек, регистратор койдуруп алыңдар. Коюш керек. Көп нерседен сактап калат. Перецте алыш керек экен, менде бар болчу. Газовый баллончикти? Баягы шончо калктын арасындачы бир жиндирагы болуп калып да. Конечно. 5 кол тең эмес да. Чегип алат, же болбосо наркоман. Артта отуруп, может быть, кыз экен деп туруп буйрса, уже күчүң жетпей калат да. Из-за этого, если эки адам болсо, мен всегда мындайраак отурган аракет кылам да. Эметпейчи. Расслабиться этпей деген. Расслабиться этпей, всегда даяр турам или что-нибудь прям мындай даярдап коем да. Элестетип, может, минутсана минтем депчи. Приемдоду башыңда практика кылып, практика кылып кетесиң да. Анан аларга көрсөткүчү, что у меня острый чего-нибудь есть деген сөзчү. Сумкадан алып деп. Коркосуң, действительно страшно. Ачымчыда коркосуң да. Особенно баягы кеч чыкканда. Баабызга дальний заказ деп коет го. Дальний заказдар жакшы негизи, бирок эми кооптуу да. Особенно баягы немеден өтүп кетаткандачы. Лестерден өтүп кетатканда коркосуң го. Силерде тем более бир аз чыксаң эле тегереңер бүтүп элесиз экен да. Бизде эми бир Москванын аркы бети, берки бети ичинде эле монтип жүрөбүз да күрүктөтүп элечи. Леске көп кирбейбиз да. Мен ушул Москвага аябай кызыгып атам дачы да. Бир барып көрүш керек иштеп. Бизде блогер болуп калсам, может, мен да барып. Обязательно сен менден барып интервью алып кел, блогер болуп. Окшотсаң болот. Боп кетсең сүйүнүп жүрөм да. Мен могу кыздар мен барып убагында Питерге чейин барып интервью алып келдик эле. Молодцы. Ошо ошентип машинамда болбой калды. Эми айла жок, азыр кредитте төлөйм. Анан арендада бир 100 миңге жетип калды, 32 миңге. Күнүнө 90 миң. 3200 жана. Айла жоктон эми. Машинаңы азыр сурабайсызбы? Же машина тууралуу сурайсызбы? Машинанын Кыргызстанга кетти ушул убакыттачы. Сатып жүрдүңбү же эмне кылдың? Кыргызстанга алып барып, эми айла жок да. Азыр растаможка болду Кыргызстанда. Ушуну мен түшүнбөй атам да. Нургасы кандай мындай, может быть, сиздин подписчиктериңизден совет алабызбы? Может, жакшы нерселерди айтабы? Сурай бер бизди. Оюн
жазып кетсе деле мага жардам болмок да. Конечно. Мен чындыгында баягы азыр ошол күндөр эле сатылып атат машиначы, буюрса жездемдин колуна жөнөттүм кайра. Бизде баягы жездем бирөө жарым айдап кетти, бирөө жарыманы кайра. Жок, мен тралга салып эле жөнөттүм. Тралга салдык. Бул жактан арзан экен да. Канча салдык? 25 миңге салдык. Аны салгандан кийин эле 3-4 күндөн кийин мен могу бир машина айдап жүргөм да, Капиатечи. Анын хозяйны айтып калды: "Айза, машинаң каякта? Машинаң башма-баш алмаштырбайлыбы?" деди да. Капиаты мененчи. Дедим, "Блин", деп жөнөтөрдүм десем, "Давай обратно алдырт машинаны. Башма-баш кылалы", деди. Алчы. Анан еще деди, плюс үстүнө иштеп бер деди да. 3 ай. Мененчи Капиатыйды аласың, сен мага машинаны бересиң, мен өзүм документин кылып алам деди. Анан кайра эле ошол трал жетелеп болчу, чалып кайсылерге жеттиңиз десем, жетейин деп калдым деди. Мен машинамды түшүрбөй эле кайра алып келе аласызбы десем, эми дейт, бул жактан Кыргызстандан Россияга барыш үчүн 100 миң деди да. Аны деп алып кеттим. Ладно, оставьте дедим. Жездемдин колуна тапшырышты. Ал жактан саттырып туруп эле бул жактан алсаңыз, даяр эле машина. Эми азыр ошол жактан саттырып азыр ойлонуп атам да. Кандай машина келет, анын акчасына. Анан бир аз вариант кылып деле алсаң болот да. Варианттан бир аз чарчап кеттим, чынын айтсамчы. Ошо хочется, мен айтып атпаймынбы баягы. Хочется своего деген. Своего, бир аз лишнийраак акча кылып, уже кыздарымды алып келип бул жака бир келген өмүрдө могу жерге кирсем экен. Как красиво. Мынакта эмне кылып атышат? Эшел отурган жерде турбайбы? Бир келген өмүрдөчү, азыр ушу балдарым менен чогуу жашасам деген ниет кылам да. Күн өтүп атат. Күн билинбей эле өтүп экен да. Ошол аябай деле байлыкты, ошо не хочется да. Ошо күнүмдү алхамдулилля деп, күнүмдүк иштеген акчаңа ушу балдардын жанында, ошолордун кылыгын көрүп, ошолордун эмесин көрүп жашаган кандай сонун дейм да. Ошентип ниет кылып эметип атам. Мен машина сатылса дейм да, Кореядан алып келип, алып келсем деп ойлонуп атам. Ошо подписчиктеримден сурайлычы. Ооба, эгерде ушундай биздин подписчиктердин арасында Кореядан машина ташып калган, уверенный, гарантированный болсо, андай лучше болот. Может Москвада бирөө сатам деген бирөө болобу. Мен неге мына Капиатыйды алганым үчүн ушул аралыкта эме айдап көрдүм да, Санатачы. Анча жаккан жок Саната. Негедир неме жагып атат да мага. Капиатычы, Капиаты. Эмеси комфортность тоже салыштырмалуу, чем Санатага карагандачы. экөө тең эле, эми комплектациясынан эле неме кылат го дейм. Экөөнүн тең эле комплектациясы жакшы болсо жакшы го дейм, же сага прям комфортно болуп атабы Капиаты? Капиаты комфортно болуп атат. Молодец, буюрса ниеттериң жакшы экен, пландарың жакшы экен. Эгерде биздин подписчиктер болсо, ушинтип машина менен заниматься эткен, биздин кесиптешке жакшы кеңешиңерди берип, комментарий калтырып, болбосо өзүнүн инстаграмын нерсесин калтырып койсо, ошол жакта жазып, өзүңөрдүн советиңерди берип койсоңор дагы, сонун бир жакшы ишке жараган болот деген туугандар. Так, биз азыр каяка келип калдык ушунда? Азыр мен да ВТБ Ниари Газпром Арена дейби? Газпром Арена. Бул стадионбу? Азыр бул жагынан эмес, башка жагынан киребиз. Красивый болчу да. Мен эсине мына ал эме платная дорога. Ушул жак мен азыр түшкөн аракет кылып, бирок азыр озачар болоюн деп калды. Ооба. Сначала деле может быть. Ооба. Бир сыйрамнада түшсөк болот да. Сонун. Аябай кооз. О, стадион экен да, мощный турбайбы? Өтө кооз жасаптыр. Биздин Москвадагы стадиондорго караганда бирге эле сонун көрүнөт экен, как будто жана летающий тарелкага окшоп жасаптыр сонун болуп, Ооба. Мынакей туугандар, азыр бул жерге бир Мундуз деген чайканага келдик, Озочарга. Азыр дагы бир досубуз келгиче азыр бизге таксиде болуп өткөн кызык окуялар боюнча, ошолар кандай окуялар болду эле деп ошол боюнча суроо берип атам. Ошону бир айта кетсең, азыр кандай окуялар болду эле? 2 жылдан бери такси кылып жүрсөң. Эң эле эсте калганы
эң эсте калган мен өзүм анча да эстеп күлүп коем да. Неме болгон бизде мен башына келгенде таанышып кыргыздар менен информация алмашып дегенде анан баары эле айтат да күндө мына бүгүн жаңы жыл келатат, сонун иш болот, буюрса жаңы жылда 30 000 көтөрсөм болот. Андай мындай десе мен аябай нуш айтат үмүт алыптым да. Элестетип алгам. Буюрса иштейм, жаңы жыл келатат деп. Мен как раз декабрда келгем. Иштеп жүрөбүз. Жаңы жылда келди. Жаңы жылга чейин да 2-3 күн аябай иш болот го. Аябай иштеп чарчап калган экенмин да. 31 күнү катыр иштеп жүрөм. Мен 30 000ге чото жетпей атам, 12 саат 12 болуп калды. Бир 10 000ден ашыптыр да. Саат 12лерде. Мен эметип, уйкум келип болбой калгам да, чындыгындачы. Московский вокзалдын жанына жетип, может быть, ошол кыргыз балабы, мен анча эсимде жок. Может, мени көрсө тааныйт деле болуш керек. Ушундай эле аркага пассажирим салып уктап калдым да. Рөлдү кармапчы Нургазы. Ондай эле уктап атам, светофор күйүп турат. Анан кийин сол тараптан неме мындай газель айдаган балдар өтүп кетиптир. Аябай сигнал берип, 3 балам тең эмеси эсимде да. Мен айтып калдым, тур деп атат да. Тур уктап атасың депчи. Анан деп бу рахмат дедим, турдум ошентип. Канча саат иштедиң эле ошондо? Ал күнү деген негизи мен анын алдыңкы күндөрү көп иштегенмин да. Андан алдында 2-3 күн аябай катуу иштеп, анан жаңы жыл күнү эртең менен чыгып ошол маалда эсимде жок. 16 саат иштесе болсо керек эле. Иштеп эле, тем более мен жаңы келген үчүн мен үчүн аябай кызыктуу да болду. Анан оор келди да таксичи чындыгындачы башында. Аябай мындай кызык да болуп, кышындасы тем более печканы да включать этип алабыз. Этот ушинтип уктап калган күндөрүм болгон эми, Кудай сактасын, ошон үчүн уктап иштеген жакшы, все равно. Сактаганды Кудайым сактайт деген сөз бар го. Ооба. Му Аңсарындай. Питерде камера мындай ремен анымларга тартабы же пока что андай кире элекпи? Жок. Пока ошону мен точно айта албайм, бирок тартпайт болуш керек ошол нерсегечи. Пока. Ошону билип коюш керек экен, бирок мен всегда мага привычка болуп калган. Тагыш керек. Тагам. Өзүң деле безопасностьтан может билбейсиң да, бирөө учуп сага эме болуп кетиши мүмкүн да. Конечно, жолду сактаган сактайт дейт го. Ооба. Жолу бир аз жанагындай беспорядокыраак айдашат экен бул жакта. Жана Кыргызстандагыдай эле ощущение болду, бир аз. Аралашып, поток линиядан деген карабай бир аз ошентип айдайт экен. Бирок Питер жакшы экен, красивый, өтө старинный, сонун көрөт экен. Ажереке рахмат, ушинтип бизге жок дебей интервью берип, кеп кеңешин айтып, ушинтип биздин кыздарга болсо дагы бир чоң мотивация болот. Эгерде ушинтип жана правасы бар жүрүп иш таппай жүргөндөр таксиде иштесеңер деле болот да. Мисалы үчүн бир пример да, бул дагыча. Ушундай ажереге эми биздин көрөрмандарга каалоо тилегиңи айта кет. Ошо менен видеобузду аяктайлы. Анан кийин биз дагы жолго чыгайлы. Жолго чыгасың. Чай ичип алып. Ооба. Эмне демекчи мен? Баарыңыздарга ден соолук, үйлөрүңүздөр менен баарыңыздар бактылуу болуп дегендейчи. Таа жеринде жүрсөңүздөр, таа жеринден да эметип, ой максаттарыңыздарга жетип, Кыргызстандан өтөрү жок да чындыгындачы. Семья менен, бир туугандар менен жашаганга Кудайым насип кылсын. Ошол сиздерге да чоң рахмат келип. Ушунча алыс жол жүрүп келип, ушундай себепкер болуп, мен деле чыгарып, может быть, түшүнбөйсүң, эми билбейбиз азыр кандай эмелер болот. Комментарийлер болуп, жаман сөз болуп калбы, баарына эметесиң да эми. Буюрса жакшы эле комментарийлерди жазат деген ойдобуз. Кыз башы менен болсо дагы ушинтип таксиде кооптуулугуна карабай ушинтип иштеп жүргөн биздин мындайча айтканда баатыр кызыбыз десек болот да. Мындай деги эле машина айдап, монтип такси кылып жүргөн кыздарды мындай баатыр деп эле элестетсек болот да. Ушундай туугандар, азыр могул жерде Мундуз деген жакшы бир чайкана бар экен. Айта кетели, эгерде питерчандар көрсөңүздөр, Мундузга келе бересиздер туугандар. Ийгилик барыңыздарга кандай туугандар. Барыңыздарга ден соолук, видео жакса лайк басып, комментарий жазып, комментарий көбүрөөк жазгыла. Комментарий көбүрөөк жазгыла. Ооба, советиңиздерди жазыңыздар, кстати, жанагы эме боюнча, машина боюнча. Может, бирөө сатам деп, может, бакында эметип аткан болсо, ошол, может, Москвага деле барып алып келген даярмын да. Ошо варианттар болуп калса.
мынакей туугандар, андыктан жанагындай перегонщиктер, автоперекуптар жазгылайбыз экен. Ушундай ийгилик баарыңыздарга туугандар. Эмки видеодо көрүшкөнчө. Питерчаны! Жакшы калгыла. Жолукканда увидимся.